Мындай коляскада отурбастан, кичине таякка таянып болсо дагы басып жүрөр экенмин деп ойлоймун. Жанагыдай айткандай, он всегда в строю, он всегда бодрый. Өзүнүн сөзү бар: мен 120га кирейин деген. Ошол сөз ошого жетсин, андан дагы ашыга мен тилектешмин. Атамдын жашыны берсин балдарыма. Чалым өтүп кетти, энди балдарыма атамдын жашыны берсин. Кечээ, 8-май күнү президенттин Баткен облусундагы өкүлү Абдикерим Алимбаев, Кадамжай районунун акими Кутбидин Шакиров жана Жогорку Кеңештин депутаты Рысбек Атажанов Кадамжайдын Охуна айылындагы согуштун ардагери, 100 жаштагы Шамши Эшбаевден кабар алып, Улуу Ата Мекендик согуштун 77 жылдык мааракеси менен куттуктап, акчалай сыйлык жана баалуу белектерин тапшырып келишти. Мындан сырткары башка айыл өкмөттүн башчылары да майрам менен куттуктап, белектерин тапшырышты. Баракалла, баракалла. Көрүшүп. Ассалому алейкум, кандай, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Ушу сиздер бизге ушул коомду түзүп, ата мекен согушта жеңип, ушул мамлекетти түптөп, мурас катары калтырып кеттиңиздер. Сизге ден соолук каалаймын, ишиңизге ийгилик, ушул уул кыздарыңыздын баардык небере чөбөрөлөрүңүзгө ден соолук берсин, жараткан Аллам колдосун. Ден соолугуңуз бекем болуп, дайыма биздин сыймыгыбыз болуп жүрө бериңиз. Баракалла, рахмат. Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы. Мен Кутбидинмин, таандыңызбы? Добушуңдан таанып турам. Майрамыңыз кут болсун. Барчага балалар. Мына ушул Баткен областындагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү Алимбаев Абдыкарым Карбекович азыр биринчи учурашкан сиз мененчи. Мына бүт жетекчилер сизге дагы майрамдын алдынан келдик. Эртең дагы майрамдайбыз сиз менен. Мына балдарыңыз, неберелер менен тынч аман болуң, дагы өмүрүңүз узун болсун, ийгилик болсун. Майрамдарды көп көп өткөрүңүз дагы. Бакубатсыз, жакшысыз. Баардыгыңыздарга узун өмүр, бакыт таалай каалайм. Рахмат. Ишиңерде ар дайым ийгилик болсун. Так, агай, эми кыргыздын салты болгон ак калпак ол кийгизип коелу, дайыма ден соолуктуу болуңуз. Баракалла. Бул сизге подарок, күбөлүк мондай кармап. Анан фронтовой дегендей, бул жакта пакетти бул жака коелу да. Пакетиңер болсо. Бул жерде мен чөнтөгүмө салып. Да, Шамшы агай, азыр ошол сиз айткандай чөнтөгүңүзгө сала турган мына биздин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров атайын сизге ушул 9-май майрамыңызга сиздин эсебиңизге банктан 100 000 сом салып берди. Азыр ал акча банкта турат, каалаганда алсаңыз болот. Могул 100 000 сомдук сертификат, мынаны караңыз. Кем болбосун, узун өмүр сүрсүн. Бул агай, биздин атыбыздан бул чөнтөгүңүзгө сала турган бул акчалай. Бул жакта аким дагы берет азыр. Агай, мына мен дагы берейин, муну ham макам кормон. 10 000 сом. Депутат атынан. Бул мына дагы бизден дагы пакет. Салам алейкум, чоң ата, кандайсыз? Мен Алтынбекмин. Колду бериң. Жакшысызбы? Майрамыңыз менен. Барчага балалар. Рахмат. Алтынбек. Насип эке, ушунча эл журт сизди сагынып жатып, көрүп келейин деп келиштер. Рахмат кишилерге. Алла менин атымдан, мына өкмөт атынан конверт сизге. Рахмат. Мындан тышкары дагы министрлер кабинетинин төрагасынын атынан, Акылбек Жапаровдун атынан дагы 20 100 сом сиздин эсебиңизге салынды ушул 9-май майрамыңыз менен. Мекен согушунун ардагерлеринин саны азайып атат. Мына былтыр эле 9-майда биз областтын жетекчилери менен бирдикте ардагерлерди кыдырып куттуктап атканда төрт кишини куттуктаган элек. Мына эки киши ушул жылы бир жылдын ичинде өтүп кетип, азыр эки киши калды. Бир киши мына Кызыл-Кыя шаарында, бүгүн барып азыр сиздерге чейин куттуктап келдик. Экинчи киши ушул Кадамжай районунун Охуна айылындагы ушу Шамшага калды. Ошон үчүн, агай, сизге ден соолук, ийгилик, сиздин жашап турганыңыз, сиздин бизге ушундай дуа берип турганыңыз биз үчүн чоң дем, күч. Албетте. Бир кылым жашадыңыз. Буюрса, дагы жакшы, ден соолугуңуз жакшы экен. Мен ойлоймун, эмдиги жылы дагы келип туруп, сизди ушул адамдар менен, жетекчилер менен, Жогорку Кеңештин депутаттары менен кошулуп келип куттуктап кетебиз деп ишенебиз и Кудайдан тилейбиз. Баракалла. Силер дем күрөшпөсөңөр, мен күрөшөргө палбан менен күрөшүп атсам бере берем. Макул, майрамыңыздар менен дагы бир жолу. Баракалла, баракалла, рахмат. Кызы үрүр да берейин деп атат. Катуу окуй, кызым. Ай, Чоң ата, мен сизге 9 май майрамыңыз менен катуураак. арнап бир ыр жазган элем. Толкунбек кызы Шамшиева Альфинура. Катуу, катуу окуба. Согуш болуп 41-жылдары энелердин жүрөктөрү сыздады, балдарыны узатышып согушка, кол булгалап аман бар деп ыйлады. Элим үчүн жаным курман болсун деп эр жигиттер бара жатты согушка, душмандарды артка карай кубалап, эрдиктерин көрсөтүштү согушта. Суукка да, кар боронго да карабай, оттон коркпой алга карай жүрүштү, тайманбастан душмандарды качырып, чоң жеңишке жетишерин билишти. Сыймыктанам, кубанамын жүрөктөн. Ал согушка чоң атам да катышкан, душмандарды багындырып баарысын, жеңиш менен элибизге кайтышкан. Медалдарга толо болгон костюмун көргөнүмдө ушунчалык кубанам. Майрамыңыз куттуу болсун, чоң атам, ыйлабастан күлүп жүрүң, суранам. Жакшы азамат экен. Анан небереңиз кандай жакшы сөздөрдү айтты. Эми атасы окутуучу болгондон кийин кызы эми илим билимдүү болуп калды да. Мен түбөлүккө мугалимчилик кесип менен келаткан адаммын да. Жакшы. Эми бүгүн майрамыңыз, агай. Бүгүн майрамыңыз, ушунча элдер келип сизди куттуктап, мына жакшы сөздөрүн айтып атат, жакшы баталарын айтып атат. Кудайым ошонун баарын сизге кабыл кылсын. Сиздердин барыңыздар, сиздердин ушинтип отурганыңыздар, ушинтип сүйлөп берип атканыңыздар биз үчүн чоң күч болот. Азыр мен дагы сүйүнүп атам, канча адам келип сизге сөздөрдү айтып, сиз биздин баарыбызды күлкүгө салып, бизди күлкүгө салып атканыңыз бул чоң нерсе. Ден соолугуңуз жакшы экен. Мына небереңиз аябай жакшы ыр айтып берди. Ошон үчүн ден соолук берсин. Эмдиги жылы дагы келели. Кийинки жылы дагы келели. Куттуктап сизди. Саалык, саламаттык болсо баардыгы болот. Ийгилик баардыгыбызда алга карай жаңы маданият линиясына өтүп алга кадам тынч болсун, аман болсун. Амин. Аллаху акбар. Учурашып коелук. Майрамыңыз кутлуу болсун. Тынч аманбысыз? Мен Алчынбай. Бүргөндү. Алчынбекпи? Жиен, жиен. Кандай жакшыбысыз? Кутлуу болсун майрамыңыз менен. Майрамыңыз кутлуу болсун, майрамыңыз. Ассалому алейкум. Майрамыңыз менен. Бир жагы бар болсун. Ишке ашыра берсеңиздер, абдан сонун болар, тезирээк аракет кылсаңыздар деп ойлоймун. Агай, жетекчилердин айткан сөзү. Биз маселени көтөрдүк, алар бул жерди жакшы билет. Анан мына тротуар боюнча айтып кеттиңиз, азыр буну сөзсүз түрдө караштырабыз. Себеби бул Охна айылы, бул жакта Сох, Өзбекстан мамлекети Сох анклавы бар. Монтип өтүп турат, бул Охна айылынан Айдаркен өтүп турат, трасса. Биз туура түшүнөбүз, билебиз. Тротуар боюнча биз караштырабыз. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون. Амин. Жай жайлуу болсун, алган оту жаннаты болсун. Амин. Сак болсун. Элибиз тынч болсун. Тилекке каршы, жылдан жылга биздин улуу ата мекендин согуштун ардагерлеринин саны азайып кетип жатат. 2021 жылы былтыр биз ушу Баткен областынын жетекчилери менен төрт ардагерди куттуктадык эле, а быйыл эки ардагер калды. Бул бир Баткен областынын Кызыл-Кыя шаарынан бир киши, экинчиси Кадамжай районунун мына Окуна айылынан. Кызыл-Кыя шаарындагы ардагер 94кө чыгыптыр быйыл, а Окуна айылдагы мына быйыл 100 жылга чыкты деп, мына быйыл тиешелүү жетекчилер менен бирдикте, ошол менен бирге Жогорку Кеңештин депутаттары менен бирдикте келип туруп куттуктадык. Ардагерлердин биздин алдыбызда, бүгүнкү коомдун алдында жасаган иштери жана салымдары өтө чоң. Биз ыраазыбыз, азыр баарыбыз келип куттуктап жатабыз. Андан тышкары, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров ар бир ардагерге 100 000 сомдон жардам көрсөттү. Андан тышкары, Министрлер Кабинети төрагасы 20 100 сомдон жардам көрсөттү. Область, райондордун деңгээлинде биз жардамдарды, акчалай жардамдарды көрсөтүп жатабыз. И андан тышкары, булардын ден соолугун дагы, бүгүнкү күндө кандай мамлекет тараптан кандай жардам керек, бүт баарына даяр болуп, биз акысыз жардам берип жатабыз. Ушул атамдын келе жаткан 9-май майрамы менен куттуктаймын. И дагы узун узун өмүрдөн бере берсин. Биз кубанып жүрө берелик. Эли журт дагы баардыгы тынч болсун, аман болсун. Баардыгыга узун өмүр каалаймын. Мен атамдын эң улуу кызымын. Өзүмдүн беш перзентим бар. Ал дагы, алар дагы баардыгы бала чакалуу. Мындан буягы тынч болойлук. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар. Сиздер дагы бизге окшогон, мен өзүм ажыга барып келгенмин, сиздер дагы Алла чакырган болсун. Сол Алланын үйүнү көрүп келиңиздер. Баардыгыңыздарга тынчтык, амандыкты каалаймын. Баардыгыңыздарга узун өмүр берсин. Келгениңиздерге рахмат. Куттуктайбыз. Рахмат. Аксакал мага 100 болгон болсо, өзүнүн сөзү бар. Мен 120га кирейин деген. Ошол сөз ошого жетсин, андан дагы ашыга мен тилектешмин. Ушул атамды сыйлап келген меймандар, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Мен 93-жылда келин болуп келгенмин. Ошондон бери атамды карап атамын. Атамдын жашыны берсин балдарыма. Чалып өтүп кетти, энди балдарыма атамдын жашыны берсин. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Негизи баардыгыңыздардын ыйманыңыздар күчтүү болсун. Аллах сиздерге ыйманды күчтүү кылсын, Аллах. Атама дагы жакшы өмүр тилеймин, ден соолук тилеймин. Ар дайым ушул үйүбүздө жакшылыктар болуп, тойлор болушун тилеп кетем. Атам 100гө келип атат, Улуу Ата мекени согушунун катышуучусу. Биз атам менен сыймыктанабыз. Мен атамдын эң чоң уулу боломун. Садыр Нуркожоевич Жапаровго эми рахмат. Ушул Улуу Ата мекени согушунун катышуучуларына сыйлап, тылдагыларга, Ленинград блокадасына катышкандарга сыйлап, ушунчалык жакшы сыймыктар берип, сыйлыктарды бергениге олорго биздин үй бүлөбүздүн атынан чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Алымбаевич, Карымбаевич, ошон үчүн заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун, атамдын өмүрлөрү узун болсун, дагы жакшылыктары боло берсин, заманыбыз тынч болсун. Садыр Нуркожоевичке дагы бир салам айтып коюңуздар. Ушундай жакшы ийгиликтерди кыла берсин. Бала чакабыз менен тынч болобуз, элибиз тынч болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп кетсин. Ар дайым атамдын жашы. Дагы 120га кире берсин, дагы баардыгыбыздын аттан жакшы кылайлык. Куш келипсиздер. Сиздерге баардыгыңыздарга биринчиден чоң рахмат айтамын. Мен дагы ушу чоң атамдын бир тууган укасынын кызы боломун. Чоң атам бизге сүйөнгөн тобубуз. Ошо чоң атам бар, биз чоң атам бар деп ушул этке тез тез келип турабыз. Чоң атам менен азылдашып, мен айтам: «Чоң ата, 100гө кирдиңиз, энди кудай кааласа 200гө кирейин дең», — десем, «Майли, сенин айтканың болсун», — дейт да. Кудай көп жашасын, ошо сиздерге дагы чоң атамдын өмүрүн берсин. Рахмат сыйлап келгениңиздерге. Садыр Нуркожоевичке дагы рахмат, ушинтип подаркаларды, акчаларды берип. Ажообуз ушинтип иштей берсин, сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Дагы бир чоң рахмат сиздерге. Мына бүгүн биздин мына облус боюнча жана айтылып кетти. Улуу Ата Мекен согуштун катышуучусунан экөө калыптыр. Ошонун бирөөсү мына биздин Орозбеков айылында жашайт. Шамшагайды мен көптөн бери айтып жүрөм. Муну бул киши менен где-то бир 14 жылдан бери, мен төрага болгондон бери кабар алып, ушу бирге иш чараларга катыштырып жүрөбүз. Бул аксакал өзү нечен ушул жерде турган жана башка жакта иштеп жүргөн кызматкерлерди окутуп, чогулуп, чоңойтуп эметкен, жолго салган ушул киши болот баарында. Ошон үчүн мына эртеңки 9-май Жеңиш күнү менен баарыңыздарды ардагерлер кеңешинин атынан, өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктаймын. Биринчиден, Шамшагай баягы айтканыбыздай кылып, всегда в строю болуңуз, бодрый болуңуз, баягындай сөздөрдү сүйлөп, эч качан картайдым дебеңиз. Кудай кааласа, Алла Таала узун өмүр берсин сизге. Ошон үчүн сиздерге дагы мына чын ден соолук берсин Алла Таалабыз. Ушу ишиңиздерге ийгилик болсун. Рахмат. Вперед! Менен бирге көрүп жатасыздар, азыр жылдан жылга ардагерлердин саны азайып жатат. Ошон үчүн мына бир кылым жашаган киши бул жерде отуруп баарыбызды күлкүгө салып атат. Ошон үчүн сиз жанагыдай айткандай, он всегда в строю, он всегда бодрый. Ошондуктан мен ишенемин, буюрса, мындан кийин дагы ар жылы келип куттуктап кетебиз деп. Анан ушунча адамдарды тарбиялап, үй бүлөлүү болтуруп, андан тышкары мугалим болуп, канча балдарды, эр азаматтарды тарбиялады. Ошон үчүн сиздердин баарыңыздарга ийгилик болсун, тынччылык болсун. Агайыбызды ушу 2 күндү куттуктаңыздар, жакшы сыйлаңыздар. Чоң ыраазычылыгын билдирип кетем могул келинге. Биз баарыбыз кыргызбыз, түшүнөбүз, айылда туулуп өскөнбүз, чоңойгонбуз. Ошол үйдөгү кичи бала, үйдөгү келин бала көптөгөн жумуштарды, кызматтарды ошол аткарат. Ошон үчүн мына келинибизге айтабыз: канчалык ушул кишиге кызмат кылсаңыз, ошончо ушул кишинин дубасын аласыз, буюрсачы. Ошон үчүн баарыңыздарга чоң рахмат. Ошону менен бирге мына Жогорку Кеңештин депутаты атайын мына Атажанов Рысбек Исламович дагы келип куттуктап, аралашып жүрөт. Мына Кадамжай районунун, жалпы Баткен областы менен сизге дагы чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ийгиликтер болсун сизерге дагы, чоң рахмат. Бир туугандарды баардыгын сүрөткө тартып. Мен дагы военныймын да, ошого экөөбүз бири бирибизди туура түшүнүп атабыз. Көрүшкөндө эле монтип көрүшүп бир. Кадамжай районунан аскер катарына тартылганымдан баштап биринчи жолу Воронеж шаарында биринчи согушка кирдим. Воронеж шаарында биринчи согушка кирдик. 56 жолдош жораларым бар эле, алар почти баардыгы десем туура болбос, эки үч чолок чулак, колунан буттан ранын болгон, сакайып калдык. Мына ошентип согушта Волоколам станциясында дагы бир жолу жаракат алууга туура келди. Жаракат алып, 3 айда кайра атамызды чыгарамын деген максатты койгон элем өзүмө. Ошол бизди кыйын кыстапка дучар кылган немистен өч алыш керек деген максат менен немистердин көбүн өрттөп да өлтүрдүк, атып да өлтүрдүк. Карпат тоосунда, Украинада Карпат тоосу барбы? Карпат тоосунда аябагандай катуу согуш жүрдү. 41-жылдан 47-жылга чейин, 47-жылы согуштан кайта келдим. Эми аз аздан жардам барып, анча бирөөгө кайрылганым деле жок. Өз айлыгым менен, өзүмдүн тапкан маянам менен жашап келип аттым. Энди мына буяка, кудай кааласа, азбы көппү өмүрдүн ичинде өкмөткө ишенемин, мамлекетке ишенемин. Тез тез кичине экономический мындай жардам көрсөтүп турар деп ойлоймун да. Эми ошол оюм ишке ашып калса, кудай кааласа, дагы да күч кубаттуураак болуп, мындай коляскада отурбастан, кичине таякка таянып болсо дагы басып жүрөр экенмин деп ойлоймун. Ардыгер Шамши Эшбаев эл агартуунун мыктысынын наамын алган. 1941-жылы Үч Коргондогу окуу курсун бүтүрүп, Учкун, Киров мектептеринде иштеген. 1942-жылдан баштап 1945-жылга чейин Улуу Ата мекендик согушка катышкан. Жуков, Кызыл Жылдыз жана Улуу Ата мекендик согуштун 60 жылдыгы медалдары менен сыйланган. Учурда Шамши Эшбаев 100 жашта. Сыймык Шамшиев, Тез Кабар Ньюс жаңылыктары.